Арыбаңыздар, урматтуу НТС телеканалынын көрүүчүлөрү! Эфирде «Эсимде» телеберүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Биздин бүгүнкү меймандар Сталбек Дүйшалиев агай, кыргыз телекөрсөтүүсүнүн ардагерлеринин бири, анан жубайы Жыпаркүл Шабданалиева эже, кыргыз телевидениясынын диктору, ал дагы ардагери. Бирок биз бүгүн телекөрсөтүү жөнүндө эмес, сиздердин үй бүлөгө байланыштуу, сиздердин үй бүлөңүздүн көп учурда мындай кайгылуу болгон тагдыры тууралуу. Сиздердин үй бүлөңүздүн ошол кайгылуу тагдыры бул бүтүндөй Кыргыз Республикасынын жана СССРдин бир тарыхый периодуна байланыштуу болгон экенин билебиз, чоң саясатка байланыштуу. Анын себеби мына, Сталбек агай, сиздин атаңыз убагында Дүйшалиев Бекжан Дүйшалиев Кыргызстандын, Кыргыз ССРнин Министрлер кеңешинин, Министрлер Советинин төрагасынын орун басары, азыркыча айтканда вице премьер, мамлекеттик пландоо комитетинин төрагасы болгон. Бир жаш болгонуна карабай, абдан жогорку кызматтарды иштеп, ошол учурдагы саясий репрессиялардын курмандыгы болгонун билебиз. 60-жылдардын башында көпчүлүккө мына кийин гана белгилүү боло баштады, бул баягы трикотажниктердин иши, көмүскөдө иштеген цеховиктердин иши деген менен белгилүү болду. Бирок ал ишти кайра карап чыкканда, көптөгөн адамдар ак жеринен айыпсыз жазаланып, сиздин атаңыз болсо мына мыйзамга каршы болсо дагы, мыйзамга ага жол бербесе дагы, атууга кетип, өлүм жазасына тартылганын билебиз да. Сиздин атаң Бекжан Дүйшалиев. Сталбек ага, айтып берсеңиз, ушул кандайча болуп калды, эмне себептен, ошондо кандай жагдайлар болуп калды, болду эле ошондо? Сиз мына баласы катары бир 12-11 жашта экенсиз ошондо. Да, туура айтасың сен. Жанагы бул тарыхты мен это өмүр бою ошону ойлонгом да. Өзүм журналист болгондо дагы изилдеп, мындай этот иштегем да. Мындай жолукканда, көп кишилер менен сүйлөшкөндө ошону көп маалымат алдым да. Анан жашыраак болгондо, анда еще телевидение иштей электе, мен аны мындай внимание көп кылбай эле, этот тартпай, жазбай калдым да. Көп кишилер айтчу, жолуккан кишилер, тааныбаган кишилер айтчу: «Ой, сенин папаң жөн эле кетти», — деп. Мен ошого Айыпсыз, э? Айыпсыз кетти, ал мындай жакшы киши болчу, катуу этот белгилүү экономист болчу, элге канча эме, өкмөткө канча жасады деп. Чын эле анын мен карасам, ошо Разаков менен Разаков 16 жыл иштесе, Дүйшалиев дагы почти что ошондой 16 жыл иштептир да. Только жана окууга кеткенде это ошо иштебей калыптыр. Разаков келгенде бияка, ал согуштан келип, көлдө, Караколдо этот обкомго иштейт. Сиздин атаңыз. Обкомго иштегенде, анан Разаков эмеге, Ленинградка жиберип, этот окутуп, это ал с отличием бүтүп, бияка кайра келет. Анан Ошко жиберет, жанагы облисполкомго иштетип, зам облфо, зам пред облисполком болот. Анда Ош үч областтын биригип Ош болчу да, бир область болчу ошондо. Баткен, Жалал Абад, Ош бир область болчу. Бир область болчу да. Ошондо депутат болуп областной советке, анан андан кийин это 3 жыл иштеп тиякта. Анан 51-жылы Разаковдун буйругу менен министр болуп калат. Анда 31 жашта. 51-жылы окшойт. 51-жылы. Эмненин министри? Министерство местной промышленности, анан андан кийин Министерство промстройматериалов деген болгон, курулуш боюнча, этот материал боюнча это министр болот ошо. Андан кийин анан министр это топливной промышленности болуп калат, это как азыр министр энергетика болуп калат да. Анан ошондо и депутат дагы этот шайланат, депутат болуп шайланат, ошондой тартип болчу ошондо. Вот ага чейин мен айтпай калдым, как раз ошо Разаков бияка келгенче, этот обкомго иштегенче согушка катышат. Именно 41-жылы түптө райком комсомол болуп иштеп атканда, аны армия чакыргандан кийин эмеге, ал уже билими бар болчу, ал финансовый техникум бүтүп, Минфинде. Офицер болгон турбайбы согушта? Анан да ускоренный курсы деп Ошто ачылат экен, ошого декабрда жиберет. Анан жарым жылдан кийин бүтүп туруп, Сталинградка жиберет. Сталинградский битвада катышкан, январда госпитальге түшүп калат. 43-жылы. Документ бар ошо, справка бар, что 43-, еще битва аягына чейин этот. Февралда бүткөн да ал. Госпитальге түшүп калат. Госпитальде где-то 2 ай жатат, 2,5 ай жатат госпитальде. Андан кийин уже демобилизация чыгат. Ошондо Караколго келдик, Караколдо иштеп калат. Анан Разаков ошо 31 жашында, аны этот билимдүү болгон үчүн, согушка каткан үчүн, анан ошо министр кылып коет 31 жашында. Ошондо көп көп жумуш жасалган да, Кыргызстан боюнча, Бишкек боюнча. 60-, 61-жылдары, мына 60, ошол учурга карата сиздин атаңыз мына министр болуп, бир нече министрлик, жетекчилик кызматтарды ээлеп келип, акыры Министрлер советинин, өкмөттүн төрагасынын орун басары болуп калды, вице премьер министр болуп. Бир эле учурда Мамлекеттик пландоо комитети, ал убакта Госплан деп койчу, Госпландын төрагасы болуп турган экен 60-жылдардын башына карата, ошол учурга карата. Развития народного хозяйства республики выступил председатель Госплана Дюшалиев. Анан кийин эле айыптоолор башталыптыр. Мына Бишкек, ошол учурда Фрунзе шаарында, мына Аламедин фабрикасында, Аламединде, дагы бир топ жерлерде көмүскө жашыруун трикотаждык цехтер иштеп, баягы Батыш Украина жана Украинадан согуш учурунда качып келген баягы еврей улутундагы көмүскө ишкерлер ошол көмүскө, мамлекеттен тышкары, мамлекет билбеген мындай трикотаждык кийим кече продукция чыгарып аткан. Ошол ал тууралуу биз бул жерде маек кылганбыз башка бир адистер менен дагы. Ошолорду калкалап жашырган, ошолордон акча алып турган деп күнөөлөнүп, соттолуп турат сиздин атаңыз. Андан башка дагы мындай көпчүлүккө белгисиз болгон кайсы мындай детальдарды айтып берет элеңиз ошол ишке байланыштуу, трикотажниктердин ишине байланыштуу, сиздин атаңыз жабыркаган иште? Мен ошо өзүм дагы это телевидение иштегенден кийин, анан жетекчи болуп иштегенден кийин, мен аны тоже көп изилдедим. Анан менде бир суроо это пайда болду да. Мен ошо, кечирсең, это мен сага ошол суроону берип көрөйүн, биз сүйлөшкөн жокпуз. Ошо трикотажный фабрика, Аламединский трикотажный фабрика каякта, мага айтып бересизби? Мен как ведущий сиз. Эми Аламедин, азыркы учурдагы бана Аламедин, Бишкектин жанындагы Аламедин айылында го дейм, село Аламедин деп жүрөбүз. Ал жерге кийин мындай байпак токуган бир ишкана курулуп калды, эгерде жаңылбасам, мен билгенден. Вот жаңылып атасың, анткени эч ким билбейт. Мен Ал учурда болгон эмеспи андай фабрика? Бул жана токулган фабрика болуп атат да, токулган. Токулган кийимдерди чыгарган фабрика. Токулган, это как шито, ак жип менен токулган фабрика да, мындай айтса болот. Ойдон чыгарылган. Ал фабриканы мындай болот: ал жанагы Сталин убагында Сталин өзү частный эмелерге, менчик өндүрүшкө уруксат берген. Артелдер болгон. Артелдер, кооператив тиги булар. Чакан, бирок чакан гана. Чакан, кичинекей ошол артель. Анан Хрущев келгенден кийин бизде менчик болбойт, бизде только социализм, бизде этот өкмөттүк болуш керек деп, ал артелди фабрика деп коет. Ал фабрика Москвадан ойлойт окшойт, тиги фабрика болсо 10 000 иштейт там, жанагы 40 лет военно суконный комбинат, 40 лет. Чоң ишкана. 5000, 10 000 иштеген кишилер деп ойлойт окшойт. А там фабриканын бир цехинде канча киши иштейт? Бир, может быть, 20 киши иштейт, билбейм. Анан жанагы хищение уурдалган боюнча бир эмеде күнөөсү бир гаражга бир станок коюп, ошол жактан бирдеме кездеме чыгарат имиш да. Мүмкүн, ошондой болгон, бирок ал масштабы карагылачы, ошол фабрика үчүн 30 киши, 30 киши, анын ичинде тогуз прокурор, жанагы сот иштеген эмелер, тогуз киши атууга кесилет. Баардыгы кошулуп 30 киши. Анан репрессия болгондор, жанагы түрмөгө камалгандар там жүздөн өтө киши болуп калат. Миңдеген киши репрессия болот, жумуштан айдалып, партиядан айдалып, жаманаттуу болуп, этот репрессия болуп калат. Эсептегилечи, бир кайсы какой-то бир фабрика, аны эч ким билбеген фабрика. Например, фабриканы айтсаң, баары айтат 40 лет Октября деп айтат. Ал чоң фабрика, ал как раз Разаков убагында курулган фабрика, 57-жылы 40 лет болуп атпайбы? Ооба. Ал чын эле чоң, а бул фабриканы эч ким билбейт до сих пор. Мен өзүм Атопторду иштеткен. Да, а мен өзүм ошондой эметкенден кийин өзүм ойлодум, телевидение иштегенде бир это камера алып туруп, мен барып тартайынчы деп. Ойлодум, анан звонить эттим, телефондон араң таптым, справочникте жок. Азыр GPSте барбы? Кийин дагы 80-, 70-жылдарда андай фабрика болгон эмес, алюминий фабрикасы деген. Мүмкүн, азыр бардыр. Это азыр мен ойлодум, азыр жанагы бир көчөнү этот ойлодум, бир уже курулуп, мындай чоңоюп, бир фабрика бар. Бирок ошол убакта эч ким билбеген фабрика экен да. Анан бияктан просто тиги бияктагылар менен, это биякта дагы агенттер бар да, ошол давайте ушул фабриканы жанагы Польшадан Гитлерден качкан кишилерди пайдаланып, аларды это, алар бай кишилер болчу да. Еврей улутундагы, Польшадан, Батыш Украина, Украинадан качып келген еврей улутундагы качкындар. Да, алар качкындар бияка жана Украинаны немистер Украинаны басып алгандан кийин алар Украинадан, Польшадан качат да бияка. Алар акчалуу кишилер. Анан ойлойт, эми бир жака иштеш керек да. Ошол бир фабриканы таап алып, артельди таап алып, ошо иштетип аткан ошолор да. Аны аларды камагандан кийин аларда мүмкүн этот өздөрүнүн жанагы алтындар, акчалар чыгат. Алар частный, өмүр бою частныйда иштегендер да. Ооба, анан ишкер болот абдан, амалкер, тапкыч калк болот эмеспи? Да, тапкыч да. Анан тиги аларды мына биякта бизди уурдап атат, Кыргызстандын баарын уурдап атат, алтындын баарын уурдап алды дегендей болуп атат. Анан Дюшалиевке кантип эметет, жабыштырат? Анткени эмне үчүн именно Дюшалиевке это көп болуп, алар тиги Раззаковду камайбыз деп, атабыз деп деген күч болгон да, бирок чыкпай калды ал. А Дюшалиевди эмне үчүн этот, эмне үчүн жаман, Раззаковду мындай эметет, биздин Кыргызстанга тийген боюнча, вот это маселе боюнча болуп калат. Анткени биз 58-жылы, как раз совпадение болуп атат, 58-жылы көп мындай чечим алат да этот Раззаков убагында. И как раз госплан ошого основной болот да, это жана кыргыз тилди этот окутканга, анан кыргыз мектепти салганга, анан бекер тамак бергенге. Этот биринчи союз боюнча биринчи биздикилер чыгарган да. Даже мындай эме деталь бар, жанагы нанды этот столовый, кафелерде, ресторан нанды бекер берчү. Допустим, акчасы жок кишиби же мындай этот нанды чай менен ичсең, чайды төлөйсүң, нанга төлөбөйсүң. Кыргызстанда ошондой болуп калган э? Ошондой болгон. Анан Раззак түшүргөндөн кийин, Дюшалиев камаганда, буквально бир күндө эле, бир жумадан кийин кыргыз тилди жапты. Эмне үчүн этот кыргыз тилде это? Анан 30-40 жылдан кийин кайра эгемендик болгондон кийин этот кыргыз тил киргизбеди опять. 50-жылдардын аягына карата, 60-жылдардын башына карата Исхак Раззаков, эгер жаңылбасам, Сталин дайындаган кадрлардын акыркылары болгон, эң акыркысы республиканы жетектеген да, сталиндик кадр болгон. Хрущев болсо, мына 20-съездден кийин 56-жылы болгон, ошол бүт өлкөнү сталиндик кадрлардан, Москвадан баштап ар бир республикадагы чоң жетектөөчү кызматтагы сталиндик кадрлардын баарынан арыла баштаган, аларды кызматтан кетирип, жазалап атканынан жазалап. Ошол учурга 61-жылга карата ошондо Кыргызстандын гана жетекчиси Исхак Раззаков, ошо Сталин дайындаган кадрлар акыркы болуп калат. Разаковду кызматтан кетирүү үчүн ага бир каршы мындай аны каралаган, аны жаманатты кылган бир мындай негиз керек болгон, компромат деп коебуз азыркы тил менен айтканда. Ал эми Разаков таянган, ишенген адамдардын бири сиздин атаңыз Бекжан Дүйшалиев, вице премьер, госпландын жетекчиси болгон. Ошол Разаковго каршы багытталган кампаниянын курмандыктарынын бири болгон сиздин атаңыз болуп атат ошондо э. Кандайча ал жанагы чоң чоң көмүскөдөгү жашыруун, мына жумушту менен бүткөндөн кийин жашыруун бир эки станок болобу, беш станок болобу, жанагы арткан, өндүрүштөн арткан жанагы жиптер, сырье, ошол баягы отходдор деп коет орусча, ошолордон иштетип бир буюм, кофта, бирдеке чыгарчу экен да. Ошолорду калкалап, жаап жашырып, анан алардан акчасын да алып турган деп сиздин атаңыз Бекжан Дүйшалиев айыпталып отурбайбы? Алар баары ошо айып болуп калды, баары эле. Алар деле, алар өзүнүн акчасына ошо жана жип болобу же кебес болобу, алар өздөрү сатып алган да өзүнүн акчасына, өзүнүн сатып алып, өздөрү чыгарган. Алардын Деле мындай катуу деле күнөөсү жок. Ал элден эчтеке уурдаган жок, өздөрү чыгарган. Элден дагы, мамлекеттен да уурдаган эмес. Азыр аларды бизнесмен деп аташмак. Алар тоже ошондой косвенно бияктан изучу көтөргөн үчүн, вот это, чтобы создать мындай этот ишти мындай чоңойтуп, мындай этот зыянды көбүртүп, жабыртып. Да, ошону жасаган. Ошо мен мисал айтып атпаймынбы, жанагы мындай кенедей фабриканы тияктан ушу жеткирди да, мындай чоң эме уурдап атат, баарын тең уурдап атат деген. Чакан эле бир цех болгон экен да чынында, ооба. Бирок фабрика эмес. Чоң өнөр жайларды курган киши да биздин кайнатам. Алар айтылбайт. Вот 10 жыл иштегенде, 13 жыл иштегенде ежегодный этот экономика өсүшү 14% болчу, 10-14%. Ошо Раззаковду кетиргенден кийин бул иш уланып кетти. Анан 1,5 жыл эмеси, следствиясы болду. Анан 1,5 жылда араң бир 5-6 миң рубль жанагы кишилерди, жанагы качкындарды, байкуштарды, биякта иштеп аткан, ошолорду алдап. Цехтерди, жашыруун цехтерди иштеткен адамдардан коркутуп, көрсөтмө алышкан. Да, аларды ошо Дюшалиевке показания бергиле, анан жеңилдетип, мындай алдап, мындай эме менен показания бердири да, биз болдук, биз бердик дегенде. Анан аларды Алар Дүйшалиевке пара берген имиш. Имиш, да, потому что ал соттон айткан да: мен буларды тааныбайм, мага, мен көчөдөн жолуккан жокмун, менин үйүмө келген жок же алар даже же датасы жок болсо же кайсы эме келген, үйүн жанагы бир эмеси жок, изи жок. Мен, например, биз окутуучу болгонбуз, бизге андай кишилер келген жок, мен, например, билем да. Анан аларды ошо 5-6 миң рубльге ошо алдап сүйлөтүп, анан буларды атоого кескенде. Кечиресиз, ошол адамдар, соттолуп аткан жанагы жашыруун цех иштеткен адамдар сиздин атаңызга, Бекжан Дүйшалиевке 5-6 миң рубль пара берген деп көрсөтмө алып атат ошолордон коркутуп. Алар ошондо ооба, биз бергенбиз деп айтып чыкты, бирок айтып чыгышат, бирок чынында далил жок. Жок, эч кандай. Мен тиги ошол ишти окудум да, эмеден, это, архивден окудум, бир эме жок, жанагы юридический доказательство, мындай терминде, это эчтеке жок. Просто күнүгө следователь чакырат, сурайт: тигини тааныйсыңарбы, тиги бардыңарбы, тиги алдыңарбы? Ал айтат: жок, көргөн жокмун. Бир жумадан кийин башка тергөөчү келет, ал дагы ошол суроону ошо көбөйтүп эле, моундай папкалар көбөйтө берет. Аны окуганда, бир этот окуганда толку нет, эчтеке жок, эчтеке жок. Просто көбөйтүп эле, анан 5-6 рубль үчүн этот эметти, показания алдап алды. Бирок аларды атоого кескенде, жанагы показания берген это байкуштарды, анан алар атоого кескенде, алар отказ бербедиби? Отказ бергенде все равно аларды атып салды. Ага чейин эгерде ушундай Дүйшалиевке каршы көрсөтмө берсеңер, силер атылбайсыңар, жөн гана мындай түрмөгө кесилесиңер деген. Бирок алдап көрсөтмө алгандан кийин кайта атууга буйрук койду аларды. Алар эми 1,5 жылдын ичинде это ошо алдады да. Мындай Дүйшалиевке показания берсе, сразу жеңилдик болуп, алар жакшы көрүнүп, добрый следователь, злой следователь жасап политиканы. 1,5 жылдын ичинде 5-6 рубль тапса, эмне болот? 5-6 миң. Үйдүн ичинде да эчтеке жок, ошончо бир 5-6 миң деги эле акча болгон. Ошондо чынында эле мына өкмөттөгү экинчи адам, республикадагы экинчи, үчүнчү адамдардын үй бүлөсүнө келин болуп келгенде, чынында эле мындай чоң байлыкты көрө алдыңызбы? Ошончо мына кандай абалда эле ошондо үй бүлө сиз? Эми бул үй бүлөгө абдан, баягы кыргызда айтат го, эми баягы тарых такталмайынча келечек даңкталбайт деп. Бул үй бүлөлүк трагедия чынында. Бир адамдын ичинде канча балдар, үй бүлөлөр ошо жабыр тартылган. Мен барганда бул маселе көтөрүлгөн эмес, жабык түрүндө болгон. Эми Советтер Союзу бар анда болчу. Советтер Союзунда. Анан кийин эле баягы эгемендүүлүк алгандан кийин эле бизде баягы кайнатабыз жөнүндө жазыла баштаптыр, айтыла баштаптыр. Эми баягы эл менен башталат да. Ошондо баласына да эчтеке деп айткан эмес, бирок менин атам өзү билчү экен. Эми мындай айтканда кайрылып кетейин, мен өзүмдүн да, бизде турмушта кызык да, чоң атабыз Украинага айдалып, Баян деп, аяктан атылып кеткен киши экен. Мен да, ушу атам да ушундай эмеге тартылды да. Мен баягы мектепте окуп жүргөндө эле айтылчу да айылда: «Булар Украинага барып келген», — деп эле папама көп, атабызга жабышып калышчу да. Мындай эки үч жолу институтка өтөт. Биринчи курс, юрфакта окуп атат. Аны билип калат, Украинага барып келди деген, ата энеси айдалган дегенде. Кулакка тартылгандар турбайбы? Кулакка тартылган киши, бирок МВДда иштеген подполковник киши экен, Бишкекте иштеп турган киши, ошондо айдалган киши экен. Анан ошо айтып атпаймынбы, бул баягы атам ошол турмушту көрүп калганбы, мынтип айтчу да, өзүнүн жерин таптыр. Эми баягы биз кайын журтта болгондо, кайненем жактан, Темировка, Чолпон Атадан. Украинада тоже айдалган, ошон үчүн айтып атат. Менин папам менен кайненем бир отурган киши экен да, Украинада бир жанагы Херсонская область. Сиздин ата энеңиздер ошол баягы саясий репрессиянын өткөн адамдар. Репрессиянын курмандыктары булар да. Анан мен ошо атам айтчу да: «Өз жерин тап». Биз тайэке жагын эле карап калганбыз да. 34 жыл кайын журт келбей калган экен байланышып. Эми баягы атылып кеткенден кийин алар да коркут да, аларга да көп бут тосуулар, аларда эме болгон. Талды Суу түп район экен. Анан мен баягы командировкага баратып ойлодум, папам айткан: «Балаң келечегин ойло, өзүнүн жерин тап», — деди да. Анан мен командировкага барып, ошол жактан туугандарды таптым. Бизде жана кызык болот бир это, биз бир жолу мен үйүнө барам дейм тияка, это Малтабарга. Анан Кара Балта. Кара Балтага. Анан это альбомду карасам, бир че то тааныш сүрөт көрүнөт мага. Тааныш адам. История одной фотографии. Бизде анан мен үйгө барып туруп, ошол сүрөттү издедим, таптым. Бир сүрөт экен, согуштан мурда этот Украинада түшкөн сүрөт, жанагы этот школа интернат этот окуп аткан сүрөттү. Атасы менен менин апам бир сүрөттө түшүп атат. А сиздин апаңыз дагы ошол кулакка тартылгандардын кызы болгон, э? Да, 28-жылы алар жанагы токтом чыгарат да, что о переселении этот кулаков. Ооба, Оренбургка, анан Украинага айдалган, ооба. Анан Украинага, жанагы Херсонго айдалат 28-жылы, 28-жылы. Таятам, тайэнем менен кошо сегиз бала менен ал еще там. Асанкул Жумакматов. Ооба, Асанкан Жумакматов, ооба. Там отдельная история. Жангарачевдер, Чормонов. Биздин тайэке ошо мугалим болгон экен, бир эки жаш эле улуу. Ошентип айтып атпаймынбы, биздин кайын журт тамашасы болуп атат да мындай бир жагынан караганда. Бул үй бүлөлүк трагедия. Самое интересное, что жанагы биз айтпадык беле, атам жанагы министр койду. Анан министр койгондон кийин бияктан этот эме жазат, арыз жазат, анонимный же ар кандай. Мен аны көрдүм, арыздарды текшерет. Алар айтат, что Дюшалиев мындай Талды-Суудан болот, анын агасы этот иштейт биякта, иниси дагы биякта бар, этот атасы колхозчу, апасы дагы колхозчу, бирок аялын билбейбиз, аялы уктук, что Украинага айдалган деп. Эми менин апам жазат да. Ошондо катуу текшертип, ушуну түшүрөбүз деп, эме аялы кулак деп, кулактын баласы деп, ушундай аракет болгон да. Ошол сүргүнгө айдалган, кулакка тартылгандар өзүнчө бир мындай ачыла элек бир маалыматтык бир кен да. Ал тууралуу дагы буюрса сөз кыларбыз. Сиздин атаңыз, мына атаңыздар Бекжан Дүйшөлиевдин тагдырына кайтып келсек, ошентип ага каршы мына 5-6 миң рубль пара алган деп жалган жала жаап соттошту. Анан бул ишти дагы биз изилдегенбиз да өзүбүзчө, мындай ачык булактар боюнча сиздин атаңыз мейли айыпталыптыр, жалган жала менен айыпталып, бирок согуштун ардагери катары, согушка катышкан адам катары өлүм жазасынан куткарылып, ал түрмөгө кесилиш керек болчу экен да. Анткени ошол 40-50 адам ушул иш боюнча соттолуп жатканда, ал тургай ошол жана цехти иштеткендер дегендер, башка жанагы прокурор, милиция, сот кызматкерлери да соттолуп жатпайбы. Ошолордун арасынан согушка катышкандарды өлүм жазасын башка жазага алмаштырып, 10-15 жылга кесилген экен. Сиздин атаңыз дагы ошол эреже менен өлүм жазасына буйрулса дагы, анын жазасы алмаштырылыш керек болчу түрмөгө. Бирок жалаң гана сиздин атаңыз атылып кетиптир ардагерлердин ичинен, ошого карабай аттырып жиберишиптир да. Алар. Ошо делодо это окуганбыз. Менин агам тирүү болгондо ошо документация көп эме тапкан да. Ал жанагы соттун жанагы эме бар эмеспи, жазат го: такой то, такой то, фамилиясы мындай, иштеген мындай. Ал эчтеке жазбайт, что депутат болгонун жазбайт, тияка согуштун этот катышканын эчтеке жазбайт, канча орден эмесин, коммунист болгонун даже жазбайт. Дюшалиевди жазат: бывший председатель Госплана, председатель комитета по материально, все, эчтеке жазбайт тияка. А сот аны карайт да. Сот раз тияка жазылбаса, получается, фактически его лишили все этот. Согушка катышканын сотко көрсөтпөй коюшкан дагы, ал атууга кетип калат. Сотто жок эчтеке, даже тиги адвокат деле жок болчу. Этот адвокаттын баарын камап, коркутуп айдап ийген да тияктан это. Ошентип, кайсы жылы, кайсыл айда атылып кетип атат сиздин атаңыз? 61-жылы, как раз апрелде этот камалат. Анан июньда 62-жылы, 1962 жылы этот сот болот. Ошондо этот атууга кесет. Бирок там экинчи даже вариант болгон: эгер алар мени делону этот окуганда мен көрүп калдым, Москвадан уже атууга кескенден кийин уже кызыгы кетип калды, уже ыраазак түшүрдү да. Булар уже Бул ишке кызыкпай калышкан. Да, толкунду трикотаждын иши жок болуп калды уже, все, максат жетти да. Ооба. Разакты айдалды. Алынды. Тиги түшүрдү, жана командасын баарын түшүрдү. Анан Дюшалиевди эмеге жазыптыр, на усмотрение Кыргызстан усмотрениясы. Местных властей. ЦКнын усмотрениясы. Өзүлөрү чечсин деп, атабы же атпайбы деп. Бирок биздикилер унчукпай коет. Душман, ички душмандар да. А эмне үчүн унчукпай коет? Потому что эгер ал аны өлтүрбөсө, бияктагылар этот эч кимдин баарын айдайт эле бияктан. Ооба, анткени баягы жалган токулган жалган жалаанын баары сыртка чыкмак да. Анткени булар эми биякта ошо переворот жасап атпайбы, алар жанагы Разак команданын баарын жоготуп атпайбы. Если мисалы, например, Разаков иштеп атканда, ошондо коммунисттердин тартип болчу да, кадр тартип катуу болчу да. Разаковдун ордуна Казакбаев болуш керек болчу да, анын ордуна. Ким болуш керек? Разаков кеткенден кийин Казакбаев деген секретарь ЦК. Таластан. Председатель Верховного Совета болуп иштеген, ошол болуш керек болчу да Разаковдун ордуна. Аны это Казакбаевди койгон жок да. Казакбаев дейсизби? Казакбаев. Ал да атылып кетти. Казакбаев биздин кошуна болчу. Аты ким, Казакбаев? Абдыжапар беле, Абдыжапар. Абдыжапар Казакбаев. Да. Кийинки мындай ранг боюнча ошол дайындалыш керек болчу. Секретарь. Бирок ал да жазаланып кетти ал дагы. Ал ошо мен ошо айтпай калып атырмын, ошо 58-жылы ЦК КПСС токтом чыгарат о недостатках это партийной организации этот Кыргызстана деп. Ошондо биринчи Разаковду жамандайт, экинчи Дюшалиевди жамандайт, менин атамды, потом Казакбаевди, анан Абдыкулов. Казакбаев ошону секретарь ЦК КП Киргизии по идеологии, ошону жамандайт, что идеологияны жаман өткөрүп атат деп. Анан Абдыкулов деген ал биринчи секретарь, Оштун обкомунун биринчи секретары болчу. Аны дагы түшүрүп туруп, төртөөнү тең биринчи түшүрөт да. Казакбаевди этот не то что этот преемник болбой, аны вообще этот совсем түшүрүп салат. Абдыкуловду тоже там бир жака айдап ийет там это. А Казакбаевди анан неудачный операция болуп каза болду 1-2 жылдан кийин. Дагы бир тактап кете турган маселе: кийин көп бир топ жыл өткөндөн кийин, мына 90-жылдары сиздердин үй бүлөңүз, бир туугандарыңыз, агаларыңыз ошол ошо атаңызга тагылган айыптарды жокко чыгарып, сотко берип, актатуу, актоо аракеттерин атаңыз көргөн экен да. Бирок эч кандай мындай көңүл бурулган эмес дейт. Да. Кыргызстан эгемен өлкө болгондон кийин, 90-жылдары. Москвадан келген да бир. Ал жанагы Акаев президент болгондон кийин ал указдар чыгарат. Биринчи указ ошо жанагы элге ушундай этот эме боюнча, демократия боюнча да указдар чыгат. Анан экинчи указ чыгат, репрессированный боюнча приказ акталсын деп, баары тең репрессия болгондор. Биз ошол указды, экинчи указын уккандан кийин биз ошо эметип калдык. Сүйүнөсүңөр да, албетте. Сүйүнүп калдык, бүттү деп. Биз эчтеке эметкен жокпуз, это репрессия болду, эми акталды деген болду. А оказывается, бияктан бизге эчтеке айтпай, бир жанагы сот өзүнчө бизди чакырбай эле, жанагы прокуратура жазып берет, что күнөөсү жок, акталсын деп жазып берет. Ошо боюнча сот аны калтырып коет кайра ошо мурунку эме. Күчүндө калтырып коет. Күчүндө калтырып койду. Приговорду калтырып, бизге эчтеке айтпайт. Анан окуя ошондон башталып атпайбы. Анткени юристтер эми билет, что арызды третьим лицам, этот, үчүнчү кишилер жазбаш керек, кабыл албаш керек аны. Только пострадавший, этот, пострадавший, ошол эмелерди, арызды караш керек деген мыйзам бар да. Өзү юристтер билет, прокуратура, соттор. Ал бизге эчтеке айтпай эле жасап атпайбы. А тияка жанагы Нанаев деген этот элчи болчу это Москвада, ошол жазат, что Дюшалиевди туура эмес это алып салды, ал этот күнөөсү жок. Прокуратура жазат, китептер чыгат, тиги бу. Сот карабайт аны. Биз эми кайрылсак, бизди да карабайт. Эмнеге? Алар это жанагы, мен юрист эмесмин, бирок мен түшүнгөнүм боюнча, жана конституция поправка жасалат экен да. Конституция баары жазып турат, что биз эми сотко кайрылсак, бизди сот кабыл алыш керек, сот болуш керек деп. А поправка жасайт экен, что сотко кайрылсаң, соттун мурда кайрылганча эмеге, УКМКга кайрылыш керексиң же прокуратурага кайрылыш керексиң, же билбейм. Короче говоря, друг другу эметип атат. Бюрократия экен да. Бюрократия. Бирок тияктан КГБшник жазбады беле кат? Ошону ошол түзүп айтып берсеңиз. Ушул ишти убагында тергеген Москвадагы КГБда иштеген ошол учурдагы. Ошондон башталды. Ошол чынында кийин көрсөтмөсүн өзгөртүп, чынында Дүйшалиев Сталбек, Бекжан Дүйшалиевдин эч кандай күнөөсү жок, ошол тергөө тобуна катышкан КГБнын кызматкери ошондо кийин айтып чыккан дейт. Ошол тууралуу айтып берсеңиз кыскача. Николай Иванович Рыжков деген Москвадан уже ветеран, пенсияда ветеран, ал этот арыз жазат. Качан? Акаевке, Акаевке. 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 Через этот Элчилик аркылуу. Элчилик, этот, Москвада элчи Ахматбек Нанаев деген киши болгон. Мен аны тааныгам, еще заводдо иштегенден бери таанычмын. Ал коммунист болуп, это секретарь, по моему, райком болгон. Ооба, белгилүү адам. Белгилүү адам. Анан ошол менде ал кат бар, менин агам берген ошол катты. Ал Акаевке жазат, ушундай, ушундай деп. Полковник КГБ, мурунку полковник, куратор по Средней Азии Москвадагы. Ал бияка келип сотту мен катыштым. Сиздин атаңыз соттолуп атканда. Да, ал ошол, ну, анда полковник эмес, мүмкүн капитан болгон. Алар ошо мен катышкам, ошо күнөөсү жок кетти деп ал кайрылып атпайбы. Биз билбейбиз аны, биз уккан жокпуз. Биз анан уже баары бүткөндөн кийин бизге этот туугандар айтып атпайбы. Салиев деген это помощник болгон, это элчиликте иштеген, ал этот түптөн болот. Ошолор айтты: «Ай, моундай биз кат жаздык эле, эмне болду?» — деп. Биз биринчи угуп атабыз аны, иш соттун жасаган эмне. А сот жанагы прокуратура, Акаев эме берет, жанагы виза берет, карап эметкиле деп. Прокуратура эметет, Дюшалиев акталсын деп, анын күнөөсү жок. Ал жанагы канча рубль, 6000 рубль үчүн кетти деп, анан эчтеке жок болчу деп, акчаны, этот, хищениеге катышкан жок, анын эчтекеси жок болчу. Натыйжа эмне болду ошондо, натыйжада? А сот аны этот калтырып атпайбы, мурунку соттун чечимин калтырып атпайбы. Ошол жанагы куратор, КГБдан болгон куратордун көрсөтмөсүнө дагы жардам бере алган жок демек. Бир жок. Алар ошо атайын жасалган болуп атпайбы. Ошон үчүн сот до сих пор мындай согушуп атпайбызбы, этот эл, биз эмес, эл баары согушуп атат. 60 жыл мурдагы. Ал сот, жанагы иштеген соттор ошо чечим чыгарган, алар 200 000 доллар алып аткан соттор да. Мен фамилия айтпай эле коеюн это. Эмнеге ал, ким 200 000 доллар деп түшүнүксүз болуп калды, кандайча, кимден алат? Ал это ошол убакта ушундай соттор иштеп аткан да мындай. Сиздин атаңыздын ишине байланыштуу? Жок, ал биздин атабызга байланыштуу Кечиресиз эмес. анда. Алар Паракор судьялар дейсиз. Да, алар башка эмелерден, иштен акча алып атпайбы, а биякта бекер иш. Пайда көрбөйт. Жок, сиздин атаңыздын ишин көрүп, карап чыгуу, кайрадан карап чыгуу алар үчүн пайдасыз, акча түшпөйт, ошентип айтасыз, айттыңыз. Анан соттун эмеси жана конституция алганда эмеси, легитимности жок болуп, алар өзү каякта иштегенин өзүлөрү билбей калышты. Анан ай, давай быстро муну жаап коелу деп эле эметип коет да. Эми Абдан көп бет дейт, ал өзүнчө бир китеп дейт. Аны ким карап, ким аны иштейт? Көптөгөн томдон турган иш. Ага эч ким барбайт ага. Эч ким кызыктар эмес, эч кимге кызык эмес. Ошон үчүн сиздин атаңыздын иши кайрадан каралбай жаткан экен да. Бирок ал киши кандидаттык китебин да жазган экен, кийин дагы жактабай калыптыр кайнатабыз. Ошо жанагы кайнатабызды отургузганда, кайненебизди башка бир жанындагы комнатага алып келип, бир күн кечке пытка жасашкан да, суракка алышкан. Ал кишини ыйлаткан, нервине тийген. Көрсөтмө бер деппи? Көрсөтмө бер деп. Бирок кайнатабыз чынында мойнуна алган эмес эч качан, атылып кеткен. Ошол сиз эми ошол трагедиядан кийин, мына Бекжан Дүйшөлиев атылып кеткенден кийин кандай абалда болгон, ошол тууралуу айтып берсеңиз. Үй бүлө кандай жашаган андан кийин? Анткени ал учурда чоң кызматтагылар жазаланса, алардын үй бүлө, балдарына чейин жапа чекчү да. Мага ошо өзү менен эле иштеген коллегалар болобу, көбүнүн баары эле айтып калышчу да: "И силердин кайнатаңар ушундай атылып кетиптир, бай киши, байлыгы калды болуш керек, алтындары, бриллианттары калды" деш керек. А чынында келгенде, эми биз келгенде, биз ошондо төрт бир тууган эки квартирадан экен, үй талашып, комнаталар бир бирден. Эки бөлмө квартира. Үч комнатада үч бир тууган турчубуз. Биз залда турабыз бир бала менен, кайным спальныйде бир кызы менен, кайным болсо үйлөнө элек бир эме. Алар жок, алар деле мындай ишенген жок, просто эле сөз да. Просто биз жанагы, просто биз жашаганда особняк болчу да, ал беш алты комната болчу, этот кыргызча эми алты комната, орусча беш комната дегендей. Анан ошону дагы тиги чийип, туура эмес чийип, ошону ушундай чоң үйдө жашаган деп ошону күнөөлөгөн да. Бирок ал өзүнүкү эмес болчу да. Ооба, кызматтык турак жай болгон, ооба. Кызмат боюнча. Бул эми Анан биз азыр, мен эмне үчүн бул маселени көтөрүп атам? Потому что азыркы мен жаштарга мен ошо айтып атам да, ошо ушундай кайталабасын деп атам да. Анткени таптаза иштеген кишини, таптаза иштеген, бир сом албаган кишини моундай этот жасаса болот экен да. Азыркы мен ушу азыркы убакта тоже айтып атам, азыр мындай этот 200 000 доллар, 500 000 доллар, миллион долларга чейин это күнөөлөп атат, и че то баары непонятный болуп атат да. Мен ошого таң калдым. А 5000 рубль алган, бир машинага жетпей качан атып салды да. Эми алсачы, алган да эмес да, аны да алган эмес да, туурабы? Алган эмес, тем более аны 5000 алат, өзүнүн үйүндө 20 000 акча болчу, зарплатасы чоң болчу да. Эми ошол жана темага кайрылып, сөзгө кайрылып кетсек, ошо жазаланган. Кечирип коесуздар, менин угушум боюнча, ушу кайнатабыз камалып, атылып кеткенден кийин, эми баласы ошондо, жолдошум ошол убакта 10до экен, мектептен, алтынчы мектептен окуудан чыгарып коет. Кайда окудуңуз анан кийин, мектептен чыгасыз болсо? Мен ошо алтынчы мектепте окугам это. Анан бир жолу мени эмеге чакырды, жайында, каникул убагында. Завуч Анна Павловна деген болгон. "Дюшалиев, мени чакырды, за мной", — деди. Анан мен бардым. Анан мага жана учебный эмеси, папкасы бар экен, жанагы учебный эме, аны табелдерин менен коюп, характеристиканы мага берди. Жеке ишиңизди, делоңузду. Да, ошону мага берди. "Ты, — говорит, — не на нашем участке, это все, это get, get", — деди мени. Анан мен аны алып алдым. А биз как не на нашем участке, биздин терезеден мектеп көрүнүп турат, биз башка участок болуп калды. Анан үйгө келдим. Ну, анда мен Кичинекей баласыз. Бала все, я же пацан все таки. Анан келдим үйгө, мамага айттым: "Ушундай, ушундай", — деди. Анан "А, — деди, — эмне кылабыз?" — деди. Анан я говорю: "Мен башка мектепке каалаган жокмун барган. Мне обидно же, что мен жакшы көргөн классташтарым менен айрылып этот". Анан автодорожный техникум мен тапшырдым. Автодорожный техникумга төрт экзамен, бешке бердим, өттүм тияктан, с отличием бүттүм. Ана это ошо это аны. Бияктан мени комсомолго алган жок мектептен. Анан комсомолго, тиги техникум комсомолго алды. Ошо как будто мен уже адам катары болуп калдым. Апаңыздар ошол кандай абалда, кандай? Кандай абалда десек, төрт бала менен калган киши. Ал убакта тиги кайнатабыз бар киши иштеп турганда окубай эле кой деген экен, жаш, төрт балалуу болсо деп. Ошол убакта кайненебиз болбой, баягы женпедти бүтүп алган экен заочно. Сырттан окуп. Сырттан окуп, анан кийин атылып кеткенден кийин төрт баланы багыш кыйын да. Эл айткандай, байлыгы жок болсо, анан кийин жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген интернатка барып, балдарды багып, төрт баланы багыш керек да. Анан түнү менен баягы балдар оокат кылган экен, токуп, аны муну эметип сатып, балдарга тамак. Үч эркек, төрт эркек болгондо да кыздар жок. Ошентип баарын тең, төртөөнү тең жогорку окуу жайына бутуна тургузуп. Баягы бутуна тургузуп, мен билгенде баардыгы окууга, окууларын да жакшы бүткөн, экономист экөө. Кайнагам байкуш ушул кайнатабызды актайм, чуркайм деп отуруп каза болуп кетти 45 жашында. Инибиз ушул партияга да ашкан жок, өзү экономист, жакшы, адептүү бала эле. Баары бир баягы бала ата үчүн жооп бербейт да бизде, бирок башкача болуп калды да. Кайненеңиздер канча, кийинки тагдыры качан? Ал өтүп кетти да, ал киши? Кайненебиз 50 жашында айыкпас оору менен ооруп каза болгон экен. 50 жашында. 50 жашында. Эми ал кишинин тагдырын айтып отурсаң абдан кыйын. Анан баягы балдары ошо өздөрү самостоятельно, өздөрү окуп, тарбиялап, азыр эми экөө калды. Бирөө ошо кайнебиз эрте каза болду, кайнагабыз кетип калды. Эми жыйынтыктасак ушул маегибизди, акыркы аракеттерди, атаңызды актоо боюнча акыркы аракеттерди 90-жылдары көргөн экенсиздер да. Эми чарчап бүттүңүздөрбү, бул иш түңүлүп калдыңарбы же кандай бир үмүт калдыбы ошол атаңыздын ишин кайрадан карап чыгуу боюнча? Калды, калды. Ал жанагы мен Калиева, Жогорку соттун болбоду төрагасы, мен ошого акыркы жолу ошо мен сотко баргам. Анан приемго жазылдым, приемду күттүм, это 1-2 ай күттүм го, это күттүм до конца, барып звонить этип, барып звонить этип. Анан приемго этот приемдон мурда мен арыз жазып бергем да. Анан мага тоже жанагы отписка кылып жооп берген да, тиги бу, тиги бу деп, тияка кайрылгыла, бияка кайрылгыла, анан каралды, биз эчтеке билбейбиз деген да. Анан мен приемго Гүлбара Утюровнага бардым. Гүлбара Утюровна ал деле же артист, жакшы артистпи же мындай жакшы кабыл алды это. Мен айттым: «Силер эми Ленинградда бүтүп турсуңар, мен дагы Ленинградда бүткөм. Мен Ленинградда Акаев менен окугам, Ленинграддын биринчи рейтинг студентин алгам, грамотам бар, этот Ленинградда повышенный стипендия алып жүргөм. Сиз дагы Ленинградда окуп турсуз», — десем, ал жакшы кабыл алды. Анан «Өзүңөр түптөн болот экенсиз» деп, мен уже мындай этот Кыргызча. Кыргызчылыкты жакшы билбейт да, бирок баягы Билбесем дагы жаш мен өткөн аракет кылдым мындай ошо биз жердешпиз десем, ал дагы жакшы кылды. Анан Гүлбара Утюровна: «Сиз эми жакшылап карап койбойсуңарбы?» Анан ал дагы мага айтты: «Мен ошо изилдейин, көрөйүнчү», — деп. Мен чын эле ишенип калдым. Анан аягында бирок мен айтып койдум: «Гүлбара Утюровна, в историю можно войти, — говорю, — а можно вляпаться. Мен сизди ойлоп атам, силер историяда каласыңар», — деп мен жакшы жагынан айттым да. Анан кайра этот арыз жаздым, ишенип, бул дагы карап коет деп. Кайра жазсам, кайра ошондой жооп берди. Баягы эски эле жооп берди. Эски жооп менен, «Биз уже жооп бердик эле, эмне дагы жооп беребиз» дегендей айтты. Анан мен ошондо жаттым да. Этот эми новые обстоятельства деп атпайбы, новые обстоятельства биякта толтура, анткени ал закон уже не действует, этот, который атууга кеткен, бизде атуу жок деген, уже это основание новое обстоятельства. Анан бизди кыйноо жасаган, жанагы эмелерди жасаган, анан көп эмелер бар да тиякта, это обстоятельства. Анан жанагы мен токтомду алып келдим да, случайно мен таап алдым этот токтом. Мурда, соттон мурда токтом алынган да, этот Москвадан, что жаман, что Разаковду, Дюшалиевди казып. Ошол токтом мага абдан эме толчок берди да, что. Алар уже мурда баарын этот жамандатып, уже бияка жиберген оперативный жумушчуларды. Ошон үчүн жиберип атпайбы, 25 целый ротаны жиберип атпайбы. Мен ошо обстоятельствонун баарын жазып бергем. Анан сот обязан биздин арызын караган. Бизди эч ким караган жок, биздин арыз боюнча эч ким караган жок. Вот канча жыл болду, карабай атат да. Хищение государственного, общественного имущества болгон эмес. Мамлекетке келген ущерб упущенная выгода деп эсептелет. Ошол кезде деле биз ошентип айтчубуз. Менин оюмча, бир Дүйшалиев Бекжандын иши кыскартылышы керек. Ал сөзсүз реабилитацияга жатат деп ойлойм. Күч бергени бизге академиктер болобу, кыргыз элинен бир аттуу баштуу кишилер көп эле билишет экен кайнатабызды. Ачык эле айтылып атат: атаңар жөнүндө унутпагыла, актагыла дегендей деп көп сөз айтты. Дагы кийинки убактарда мына Советтер Союзунун баатыры, режиссер, артист мына Болот Шамшиев кайрылып, жолдошуңузду жолуга тилейм, ушу кандай деп, анан жолугушум эткенде, баягы ал киши биздин кайнатабыз жөнүндө көп нерселерди окуп билген экен. Мына «Эсимде» деген китебинде да презентациясында катышып калдык. Ошондо айтты: эмне үчүн сиздер ушу атаңыздар жөнүндө көп мындай барып, чындыкка эме такабайсыңарбы дегендей деп. Эми баягы анан ал киши өзү китеп жазып, ушул кайнатабыз жөнүндө кино тартам деген ою бар экен. Ушул өлөр алдында октябрь айында түп районун кыдырдык, аякта аттуу аттуу кишилер, кайнатабызды билген кишилерге мындай. Анан Талды Суу жерине барып, ушундай жашаган илгерки убактагы үйлөрүн баарын карап, ушундай таң калып, тинтип мынтип, жакшы ойдо келип, бир жакшы бир фильм тартам, тарыхый деген бир жакшы ой бар эле, бирок ага жетпей. Тилекке каршы эме. Тилекке каршы, бизге да ушундай жаман кайгырдык ал киши. Сиздерге рахмат. Бул, менимче, бул жеке сиздин үй бүлөңүздөрдүн трагедиясы, окуясы болсо дагы, бул Кыргызстандагы болобу, башка өлкөлөрдөгү болобу, көптөгөн үй бүлөлөрдүн тагдыры, жалпы өлкөбүздүн, биздин тагдыр болуш керек. Анткени чын эле буга ушул тарыхыбызды, өткөнгө жакшы, туура баа бербесек, келечек дагы ушун абдан келечегибиз күмөн болоорун мына сиздин үй бүлөнүн жеке окуясы, тагдыры да ошону сүрөттөп турат дейм. Сиздин ошол аракеттериңиздер оңунан чыгып, өз максатыңыздарга жетип, сиздин ошол мээнетиңиздер акталып, жанып, ошол чын эле күнөөсүздөр акталуусун каалайбыз. Сиздерге чоң рахмат, узун өмүр, ден соолук каалайм сиздерге. Рахмат сиздерге, рахмат. Урматтуу НТСтин көрүүчүлөрү, эфирде «Эсимде» берүүсүнүн кезектеги чыгарылышы болду. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө бар болуңуздар. Yeah.